Үч бөлмөлүү квартира 35 000 долларга сатылат. Реальный клиенттер менен дагы соодалашуу, сүйлөшүү болот. Жакшы жери, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда «Ээси тел» деп жазылып турат. Сатылуучу квартира Сокулук району, Первомайское айылында жайгашкан. Экинчи аты Селекция. Ал жака баруу үчүн сиздер Сокулукка киргендеги бул час пикти көпчүлүгүңүздөр эле билсеңиздер керек. Ушул час пиктен шаардан кирип атканда оң тарапка, түндүктү карай жүрөсүздөр. Биринчи эле айыл Селекция болуп калат, туугандар. Первомайское. Эгер өтүп кетсеңиздер, центральный жолдон түз эле батышты карай Сокулук центрине барасыздар. Час пиктен түндүктү карай келесиздер. Келсеңиздер, биринчи эле айыл бул Селекция же болбосо Первомайское болот. Оң жакты карай келсеңиздер, бала бакча. Бала бакчанын туштарындагы бул Чмыря 1Б дарегиндеги үйдө сатылуучу квартирасы жайгашкан. Анан мына ошол эле асфальт жолдон жүргөн, Ош базарга чейин жүргөн маршрутка бар экен. Могул жерден таксилер бар, бала бакча, мектеп баары жакын. Мынакей, бул короосу, бул жагында машина койгон парковкалар, аркы төрүндө балдар ойногонго жайы. И сиздер бул подъездден экинчи этажга чыгасыздар, сатылуучу квартирабыз жайгашкан, туугандар. Мынакей, туугандар, бул үч бөлмөлүү квартирабыздын кире бериши, коридор. Жалпысынан, туугандар, 58 квадрат метр болгон үч бөлмөлүү квартира экинчи этажда жайгашкан жана ошондой эле угловой эмес. Анан киргенде оң тарапта ажатканы өзүнчө бөлмөдө, душ, ваннасы өзүнчө бөлмөдө, кухнясы, бул жерде мындай кладовкалары. И бул жактан бөлмөлөр башталат. Бул биринчи бөлмө, мынакей, негизи спальный бөлмө экен. Азыр ошо тамактануучу жай кылып алыптыр квартира ээлери кененирээк. Батыш тараптан терезеси. Андан ары бул жакка карай киребиз, чоң зал. Мынакей, бул залдан бул жактагы балконго чыгып кете алабыз, туугандар. Мынакей. Балкондон бул жердеги парковкалар, балдар ойногон аянтча тарабы кенен көрүнүп эле турат. И айта кетчү нерсе, документ боюнча 58 квадрат, негизинен фактически ченегенде бир 60 квадраттай эле бар дейт квартира ээси. Аны келгенде дагы карап, байкап көрөсүздөр. Бул мынакей үчүнчү бөлмө, чыгыш тараптан терезеси. И бул жерден бала бакча, мектеп, ушул тараптар көрүнүп эле турат. Бала бакчага балдарыңыздарды мынакей асфальт жолдон өткөрсөңүздөр эле кирип кетет бала бакчага, туугандар. Бала бакчасы жакын, мектеп, мечит, айыл өкмөтү, ушундай объектилердин баары квартирага жакын жерде жайгашкан. Документ, техпаспорт, керектүү документтин баары бар, ээсинин колунда, өзүнүн атында экен, туугандар. Эми кире бериштен оң тарапка кайрылып, бул жактагы маалыматтарды бир чекеден берейин. Ажаткана мына өзүнчө бөлмөдө, душ, ваннасы өзүнчө бөлмөдө, мынакей. Отопление электрический, туугандар, аны да айта кетейин. Бул жакта кухня, мынакей, батыш тараптан терезеси. Так, дагы эмне маалыматы? Айтылбаган бир эле баасы калды окшойт, туугандар. Бул квартиранын баасы 35 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0708 62 06 73, 0708 62 06 73, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.